Азыр көп партиялар келет астыңарга. Кооз реформаларды айтат, программаларды айтат. Ынанасыңар аларга. Аны биз да айта алабыз. Мен убактыңарды короткум келбей атат. Айыл чарбаны кантип өнүктүрүш керек, саламаттыкты сактоону кантип өнүктүрүш керек, билим берүү тармагы, жайыттар маселеси, кен байлыктар, адам укугу, сот реформасы, чек ара маселеси, эл аралык катнаштар, мыйзамдуулук дегенди көрдүңөрбү? Жадыбалдай билем мен анын баарын. Бирок анын баары ишке ашпайт. Сингапурский модель, азиатский модель, европейский модель толтура эле, тандасаң болот. Бизге ошону каалаганын иштетсек болот, өзүбүздүн табиятыбызга жараша. Иштебейт мыйзам орну боюнча, темирдей тартип орну боюнча. Мыйзамдар кынтыксыз иштемейинче, бир да программа ишке ашпайт. Эгерде жанагындай уурулар бийликке келип алса, ошо ишке ашабы? Мына, реформа кылган мамлекеттерди мен силерге санап берейин: Дубай, Түштүк Корея, Сингапур, Малайзия, Европаны эми айтпай эле коелу. Ошолордун баардыгы бир окшош нерседен баштаган. Алар программаларды айтып, кооз программаларды айтып элди алдаган эмес. Алар келген дагы темирдей тартипти орноткон, мыйзамдуулукту орноткон. Ошо темирдей тартип, мыйзамдуулук орногондон баштап, ошол мамлекеттерде реформа болуп көрбөгөндөй жүргөн, 10 жыл, 20 жылда жүргөн. Мына, Грузия. Советтер Союзундагы балдар билет, Грузия акчага бизден мурун алынган. Акчанын мындай СССР убагында гүл сатып алар, мындай коррупцияга ыңгайлашкан дейт. Ошону Саакашвили 2 жылда оңоду. Грузияда, постсоветтик мамлекеттерде биринчи Грузияда реформа болду, башка мамлекеттерде болгон жок. А Грузиядагы реформа эмнеден башталды? Ал эң оболу кооз программалардан башталган жок, ал эң биринчи темирдей тартип, мыйзамдуулук менен башталды. Саакашвили бийликке келгенде 2 жылда 300дөн ашык судьяны камады. Иштерин баарын текшерип туруп, иштин баарын туура эмес карапсың деп туруп, 200дөн ашык прокурорду камады, ишин текшерип туруп. Таможенниктердин үч эсе, үч сыйра, төрт сыйра камады баарын. Айтор, миңдеген ошол Грузиядагы реформаларды жүргүзбөй аткан чиновниктин баарын камап салды. Аларда да тууган болду, аларда дагы көчөгө митингдер чыкты, аларда дагы биздин бала деген түшүнүк болду. Бирок ага карабай, мен элге берген антым бар, Кудай астындагы антым бар деп туруп, баарын тазалады. Ошондон кийин анан кан буугандай тыйылды, уурдаган тыйылды. Грузияда эң көп вор закондор болгон, бизнесмендин баарын коркутуп аткан вор закондорду бир айдын ичинде кубалады эле, кирерге тешик таппай калышты. Ошентип 2 жылда Грузия оңолду, темирдей тартип орноду. 152 миллион, бизден эки эсе аз эли бар. 2 айдын ичинде, 2 жылдын ичинде темирдей тартип орнотуп, бюджети жети эсе көбөйүп, 150 больница салынды, заманбап мектептер салынды, жолдор салынды, англис тили, айти технология деген мектептердин баарына жайылды, булуң бурчтун баарына интернет кетти. Бир заматта постсоветтик мамлекет дүйнөлүк алдыңкы мамлекеттерге чыкты. Ошондуктан биздин жүрөктөр каалап атат да, өзгөрөлү деп атат, оңололу деп атат. Биз сезип турабыз да, ушул кичинекей эле бир эле булкунуп алсак, оңолобуз. А бизде ошол жанагы Грузиядагы тартипти айтайын: камала тургандар, жоопко тартыла тургандар, тазаланып, экинчи бийликке жолобой тургандар бүгүн кайра келатат. Болгондо дагы бөйрөгүн таянып алып келатышат, сатып алабыз деп келатат. Биз эртең келип туруп мамлекетти башкарабыз дагы 5 жыл, 10 жыл деп келатат. Бандиттери келатат, уурулары келатат. Элди алдап, уже ээрчитип алды бир тобун. Акча берип атат экен, минтет экен, анан көпүрө салат экен, анан бир светибиз тоңдоп, директ школду минтип коет экен. Эй, каналың эртең талкаланат. Тигил 10 эсе байыйт, сен 10 эсе жарды болосуң. Кайра эле кийинки 5 жылда дагы бир каналыңды оңдотуп коет. Ал иттей оңой. Аң сезимибизди өстүрүп, биз ушуларды кубалап, сасайын берип, жолотпой коелу да. Аларды мынтип көчөдөн атып же талкалай албайсың, мыйзам жол бербейт. Аларды жоготуунун бир эле жолу бар: эл бир силкинип туруп шайлабай коюш керек, болду. Кетсин, барып иштесин, бизнес төлөсүн, завод салса, завод салып элин баксын. Обязательно эле ошо парламентке келип алып, анан завод салабы? Анан ошо булкуна турган эл, булкуна турган учур азыр. Мен ушуну баардык жерде айтып жүрөм. Мен бир нерсени ишенем да, жана логика эмес, жүрөгүмө. Мен сезем, эл деген эл болот, кыраакы болот, көсөм болот. Ар бирибизге менин сөзүм жетет, мен жеткирем. Көрөсүңөр, эл булкунат, эл силкинет, алданбайт. Анча мынча аябай керек болуп алып койгондору да барып туруп, намыс менен барып тетир добуш берет: «Мен сага кул эмесмин», — деп, «Мен сага малай эмесмин, мен сага тепселенбейм», — деп. Ал добуш сатып алган жок, ал абийирди, намысты, келечекти сатып алып атат. Ал тепселеп, жугунду куюп атат башыбызгачы. Мына мен сага, мен бийликти алам, анан уурдайт.